Так, бисмилля, альхамдулилля. Бул Нөкөн району, Шайдан айыл өкмөтүндөгү эмне деп коет, театр деп коебу, театр үйү деп коебу, ошондой. Мынакей, азыр 2023. Бир мезгилдерде дөңгөрөгөн союзда мындай, бул сыяктуу домдор канча Кыргызстан боюнча, СНГ боюнча болгон? 15 мамлекетте. Союздун идеологиясы, саясаты канча даңазаланган. Мынакей, альхамдулилля, союз урады, альхамдулилля, эркиндик болуп, азыр адамдар кандай, азбы, көппү, ыйманга келип, кичине адал түшүнүп башташты, альхамдулилля. Канакей, ошол жана Сталин, Дзержинский, башкалары жок, эч кимиси. А бул неме деп коет, клубпу, ушундай болуп танцага түшкөн, кино коюшкан кичинекей. Мынакей, анан ошо улуу держава жок, талканат. Бул туалети. Мынакей, киного келгендер кирчү окшойт. Биякта барачный үй жашагандар. Мынакей, ошол заңгыраган, дүйнөдөгү биринчи, экинчи орунду ээлеген державанын калдыктары, союз идеологиясынын. Альхамдулилля. Эми азыр бул кинотеатрларда эмне болуп атат, эмне пропаганда болуп атат, эмне көрсөтүлүп атат? Эч нерсе. Мурун адамдар, үйдө телевизор жок эле да, ушул жерге келип көңүл ачып кетишчү эле. Альхамдулилля, альхамдулилля, Аллах Таала бизди куткарды ушул атеизмден, иншалла. Мынакей, эмне бизге берди ошо союз идеологиясы, атеизм идеологиясы? Эмне берди? Эч нерсе берген жок, только уурдады, тоноду, өлтүрдү. Ошо кичине колбасасы менен сырына алданган кээ бир адамдар бар, союзда жакшы жашайт элек деп. Мынакей, заңгырап жатат. Кээде бир иш чаралар өткөрүлүп калышы мүмкүн, бирок идеология жок эч кандай. Идеологияны жоопкерчилигин ала турган адам жок, эч ким ала албайт. Кайсы идеологияны неме кылат эле? Бул жер алма бак болчу эле, алма бак бул жер. Иншалла, альхамдулилля. Мынакей, Аллага чексиз шүгүрлөр болсун, альхамдулилля, бизди мусулман кылган Аллах Таалага, альхамдулилля. Ана кутулуу, адашуудан кутулуу, азаптан кутулуу, эки дүйнө азабынан, машалла. Мынакей, чыныгы идеология мына, машалла. Пешим убакыты болуп калды. Мынакей, биздин ислам динибизге ушул 14 кылымдан бери эч ким айып кемчилигин таба элек, эч ким. Динибиз Куран, сүннөттөн турат. Ошо Куран Алланын сөзү. Ошо Курандын бир катачылыгын издеп, маңкасы агып атышат дин душмандарынын окумуштуулары, эч нерсе таба албай. Анан айласы кеткенден мусулмандар жамандап, булар террористтер, булар баланча түкүнчө деп, эптеп динден алыстаткысы келишет. Алсыз, себеби динди жамандай алышпайт. Анча мынча бурмалай алышы мүмкүн кээ бир нерселерди, бирок Куранды алсыз, Куран астында бир аят алып келе алышпайт, чымын жарата алышпайт баары. Альхамдулилля. Пешим намаз окуйлу, пешим намаз, альхамдулилля.